Анда экинчи сурообуз бул миграция жана ишке орношуу боюнча жарандарыбыз кайдан маалымат алса болот? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Эми бүгүнкү күндө, мындайча айтканда, интернет булактар аябай өнүккөн. Ушу интернет булактар аркылуу атайын migrant.kg сайтынан, ушул сайтка кирип туруп, ушул сайттан баардык маалыматтарды алса болот. Эмне кылыш керек, документация, башка баардыгы ушудан маалыматты алып алыш керек да. Жана сөзүбүздө айткандай, эми ошончо сыртка, башка мамлекетке кетип аткандан кийин ал адам, кетип аткан адам өзү даяр болуш керек. Ал үчүн бул жактан маалымат топтош керек да. Ошого биздин мына мамлекетибизде дагы сыртка чыгып иштөөчүлөр үчүн жана айтып өткөнүбүздөй, migrant.kg сайты бар. Ошол сайттан толук маалыматты алууга мүмкүн.